Сокулуктагы өрттө 4 киши түтүнгө ууланды. Сокулук районуна караштуу Шопоков шаарындагы үйлөрдүн биринен өрт чыгып, 4 адам иске ууланды. Арасында карыя киши жана балдар бар. Өзгөчө Кырдаалдар министрлигинин маалыматына караганда, өрт 11 январда түндө чыгып, батирдин 10 чарчы метри күйгөн. Түтүнгө ууланган 4 адам 90 жаштагы карыя, 45 жаштагы эркек киши, 15 жана 12 жаштагы 2 кыз ооруканага жеткирилген. Дагы 8 адам коопсуз жакка эвакуацияланган. 11 январда Кыргызстандын ар кайсы аймактарында 12 өрт катталган. Басымдуу учурда өрт кырсыктарына кургак чөптүн күйүшү, жаш балдардын от менен ойногону себеп болгонун өзгөчө Кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы кабарлады. Оштогу каракчылык үчүн Өзбекстандык 4 жаран шек саналууда. Ош шаарында телефон саткан дүкөндү тоногон деген шек менен Өзбекстандын 4 жараны кармалып, милициянын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Бул тууралуу шаардык ички иштер башкармалыгы кабарлады. Маалыматта кармалгандар 8 январ күнү дүкөндөн жалпы суммасы 500 000 сомдук чөнтөк телефонду карактап кеткени айтылат. Аларга тинтүү жүргүзгөндө дүкөнгө тиешелүү телефондор, андан сырткары бүктөмө бычак, ПМ үлгүсүндөгү номуру өчүрүлгөн тапанча табылды, деди Ош шаардык милициясынын басма сөз катчысы Абсаттар Тавакалов. Факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү рейстерине жазык кодексинин 202 беренеси каракчылык менен катталып, тергөө иштери жүрүп жатат. Кармалган тараптын өкүлдөрү маалымат бере элек. Ысык көлдө журналист сарайына асынып алды. Ысык көлдүн Каракол шаарында облустук телеканалдын журналисти асынып алды. Бул туурасында Ысык көл облустук милициясынын басма сөз катчысы Сталбек Усубакунов билдирди. Маалыматка ылайык, окуя 12 январга караган түнү болжол менен саат 12:00 чамасында болгон. Каракол шаардык милициясына тез жардам кызматынан билдирүү келип түшкөн. Анда 1991 жылы төрөлгөн облустук телеканалдын журналисти Б.Г. аттуу кыздын Каракол шаарындагы үйүнүн сарайына асынып алгандыгы тууралуу айтылган. Учурда аталган окуя боюнча соттук медициналык экспертиза дайындалып, тиешелүү органдар териштирүү иштерин жүргүзүүдө. Дагы кошумча маалымат бериле тургандыгы айтылды. Курал Чокоев чет өлкөгө чыгып кетти деген кептерге ырчынын жообу. Ырчы Курал Чокоев чет элдик долбоорду кайталайм деп коомдун сынына кабылып, талкуу чордонунан түшө элек. Анын дарегине жакшыда жаманда пикирлер айтылып, ал тургай ырчынын чет өлкөгө чыгып кеткени айтылууда. Жогорудагы кеп тууралуу ырчы мырза төмөндөгүлөрдү билдирди. Мени башка өлкөгө кетти деген туура эмес. Эч жакка кеткен жокмун. Бишкекте элемин. Башка өлкөгө кетейин деген оюм да жок. Долбоорубуз токтотулду, тартылбайт. Видеолор дагы бары жайында, деди ал. Артисттин бул долбоорун айрым үзүндүлөрүн Маданият, маалымат жана туризм министри Нуржигит Кадырбеков аргасыздан көргөнүн, ырчы эмнеге мындайга барганын түшүнө албай жатканын айтып, элден кечирим сурады. Ошондой эле Курал Чокоев менен Кайрат Прембердиевдин чыгармачылыгына чектөөлөр киргизилерин айтты. Ал эми Марал радиосу Курал Чокоев, Кыргыз радиосу Курал Мырза Кайрат Прембердиев менен иштешүүнү токтотуп, ырларын уктурбай тургандарын билдиришкен. Ырчы айтылып жаткан сындардын баарын кабыл кетирген каталарынын үстүнөн иштей турганын айтып, долбоорду тартууну улантаарын билдирген. Кийинчерээк ырчы долбоор токтотулганын, буга чейин интернет желесине жарыяланган видеолор өчүрүлөрүн айтып чыкты. Ал эми долбоордун коногу болгон шоу-бизнес өкүлдөрү өздөрүнүн пикирлерин билдиришти.